Эки бөлмө 650 000 сомго сатылды көлгө. Көлдүк туугандар, нарындык туугандар, таластык туугандар, мынакей, бул жака ажаткана, жуунуп тарануучу бөлмө, аристон коюлган, ысык суу, муздак суу бар, форточка коюлган, теплый пол, эшиктери сонун болуп, мынакей, коюлган. Бул жагы спальный бөлмө. Мына үстүңкү чатырдын тиникелери көлгө жүктөлүп кетип атат, үстүн дагы жаа берет. Бул өзү контейнер 12ге 2,40, 12ге 2,40. Капталы базилит коюлган, астына базилит коюлган, үстүнө базилит коюлган, натяжной тартылган, үстүнө электр чуалары бүт жакшы, терезелерге, мынакей, бүт шторалар коюлган, эшиктер жакшы. Кааласаңыз, офис кылсаңыз болот, кааласаңыз, баня кылсаңыз болот, каалаган размерде жасасаңыз болот. Каала 8 метрлик, каала 10 метрлик, каала 6 метрлик, бул сиздин тандооңуз. Теплый пол, терезелер сонун, сырткы эшик темир эшик, броня эшик, эшиктин чекелерине да терезелерди койгон. Бул жак ашкананын орду. Кааласаңыз, мына жерди тосуп койсоңуз болот, мына жерден майдын жыты чыгып кетет. Бул жерде местный канализацияны жерге улайсыз, жуунуп таранган бүт баардык суу жерге кирип кете берет. Электр чуалары бүт баардыгы жакшы, мынакей. Эшиктери жакшы. Бул үстүңкү чатырдыкы. Муну сваркалайт, үстүнү жаба берет, кышын, жазын жылуу сонун болот. Базилиттер коюлган, асты үстү капталы. Контейнер 12ге 2,40. Дарек болсо, Бишкекте, Машина базардын жаны, объездной жол, телефонго байланышка чыгасыздар, местоположениени.